Акыркы күндөрү милиция кызматкерлери куру жала подстава менен алек болуп алышты. Машинеге, чөнтөктөргө нааша салышып, акча алып атышат. Мечиттерге деле намазга чыга албай калдык. Алар дагы мусулмандар, подстава кылган милициялардын акырети кандай болот? Рахмат. Пайгамбарыбыз алейхиссалам айткан: эгерде кимдир бирөө башка бирөөнү подстава кылып жалгандан доомат кылса, ошол өзү кылган доомат менен доомат болмоюнча өлбөйт деген. Эгерде сиз бирөөнү сойку дедиңизби, сизди элдер сойку деп айтмайынча өлбөйсүз. Эгер бир милиция сизди подстава кылды, же милиция эмес башка эле бирөө, ал өзү подстава болмоюнча өлбөйт, ал аны көрөт. Пайгамбар өзү айткан муну, осуятында келет. Мен андай өз башыма өткөрдүм, урматтуу бир тууганым. Мен өткөрдүм аны өз башыма. Мен ооруп калдым. Жүрөктүн жанагы дарысын коюп алып бир жума жүрдүм. Бир сутка жүрүп тамак жегени барсак, иштен кетердин астында мен тартышты сүрөткөм. Муфтий кайфует деп чыгарышты. Чувак жоорубай тамак жеп ичинде жанагы аппаратым бар, ооруп атам. Мен ойлодум, ушуну ким кылса бул билинет баарыбир. 2 жылдан өтпөй билинди. Менди камерага тарткандар өздөрү камерага тартылып, миң эсе абийир ачылган абалда аны Кудайым көрсөттү. Аны Кудай көрсөтөт. Мурда 40 жылда деген сөз азыр 2-3 жылда, жарым жылда эле билинип калат. Ошого бул милиция тууганбы, башка айтабыз, этият бол. Өзүң подстава болуп сени жаманыраак болуп калат, урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн бул адамдар коркуш керек мындан. Кудайдан коркпосоң дагы өзүң шарманда болгондон корк. Сен барып бирөөнүн катынына барып зына кыласың, бирөөнүн кызы менен сүйлөшөсүң, сенин катының да куру калбайт, аны билип кой. Ал катының жаман болгон үчүн эмес, сен жаман болгон үчүн. Сен жаман болгон үчүн. Бирөөнүкү нурдайсың, Кудайым сеники нурдатып коет. Ушундай салынуу кашыкта бир миллиметр бияк-бияк жылып кетпейт да. Сен ойлойсуң, Кудайын алдап кой, Кудай сени андай бетер алдап коет оңой эле. Сен кыйтырлык кылдың дейсиң. Кыйтыр адамдын эң түшүнбөгөн жери ушул нерсе, өзүнүн кыйтырлыгын башка бирөө билбейт деп ойлойт да. Мамлекеттен нурдап атам, параны алып атам, палантын кырып атам, курсагымды тойгузуп атам, Кудайым бияк оптом чыгарып коет, урматтуу бир тууганым, ушундай отуруп каласың бир күнү. Подстава кылгандарга подстава сөзсүз түрдө кылынат, валлахи касам ичип айтам.